άστερβι, μην πηγαίνεις τη λέει τα τρόπα προδόξια, forever freedom. Forever freedom να νίγεις και πράγμα τρόπτα στο λογανάλο η γελί, γουλκοζαμίν, χαντραϊτσίν, εμέσιν για να σε βιταμίν δίρε. Γουλκοζαμίν με έναν χαντραϊτσίν που κεμερσικτερδί ջարդոտոն սակտովջու նիգիսկի կորգովջու բոպցանալատ, բրողան մունեն եչի տելիսը նավար ուզալին ճադաղը չումշալ պարատ։ Միսալով գուլկոզամինն են սուրպատը կեմշտեկտերդը իլ չեկտի, չոյլ չաղտըք կասիկտի բիրետ, անդансырқар жана кайра калыбына келишине жардам берет. Хандрайтинг болсо бул сезгенүүгө каршы ошондой эле ооруну басаңдатуучу таасир берет. Жана ошону менен чектелбестен кемирчектердин өсүшүнө жардам берет. Эмесин бул организмден токсиндерди чыгарат, кан айланууну жакшыртат, ошондой эле сезгенүүгө каршы туруучу сезгенүүгө каршы турат, мээге бараткан оорунун импульстарын токтотот. Эмесин бул органикалык күкүрттүн табигый формасы, бул негизинен тамак аштарда бүт жаңы тамак азык заттарда кезигет, мисалы сүттө, жашылча жемиштерде, балыкта, этте, бирок аны биз жанагы кууруганда, кайнатууда, бышырууда эмесин тез бузулгандыктан, ысытууда эмесин тез бузулгандыктан биз бышырганда, кайнатканда алардын баардыгы жок болуп кетет. Ал эми организмге күнүнө 1-8 чай кашыкка чейин эмесин талап кылынат. Демек биздин муундарыбыздын саламаттыгы үчүн бул эмесин forever freedom эң керектүү продукция. Эгер сиздин муундарыңыздарда кандайдыр бир ревматизм, полиартрит, остеохондроз, остеопороз деген сыяктуу ар түрдүү муундун көйгөйлөрү бар болгон болсо, анда дагы кошумча продукцияларды кошуп ичүүнү сунуштайбыз. Мисалы кальций, артикси, активка, натуралдуу минерал деген сыяктуу бир топ продукцияларды кошуп ичүүнү сунуштайбыз. Ар бирибиздин ден соолугубуздун чың болушу өзүбүздүн колубузда, баардыгыбыз муундарыбыздын саламаттыгы үчүн алып колдонсок болот.